Саламатсыздарбы Nexto телекомпаниясынын көрөрмандары, өзүңүздөр билгендей Астана шаарында Expo 2017 алкагында көк бөрү боюнча дүйнөлүк чемпионат болуп өттү. Өзүңүздөр билгендей, бул чемпионатта финалга Казакстан менен Кыргызстан чыгып, 4-1 эсебинде Казакстан жеңишке жетишти. Ошондон кийин соц тармактарда ар кандай комментарийлер чыгып атат. Биздин улакчылар сатылып кетти деген сыяктуу. Ошолун чын төгүн билүү максатында биз улакчылардын атайын жатаканасына келип маек курууну чечтик. Анда эмесе кирип улакчылар менен маек куруп көрөлү. Саламатсыздарбы, кандайсыздар, кандай эс алып атасыздар? Маанай кандай жеңиштик? Жакшы. Сиздерге өзүңүздөр көргөндөй бул жакта социалдык тармактарда көптөгөн нэмелер болуп атпайбы? Биздин улакчылар сатылып кеттир деген сыяктуу Instagramда, Facebook баракчаларда ушундай болуп атат да. Ошол суроого сиздерден тагыраак жооп алуу максатында Nexto каналы келдик. Кандай дейсиздер сиздер? Биз муну 2-3 күн мурун эле укканбыз, ушундай сөздөр чыгып кеткенин. Оюн баштар электе эле башталган сөздөр чыга баштаганда мен айтат элем кыргыз элине, биз таптаза ойнодук, эчтеке сатылган жокпуз и сатылбайбыз дагы. Анан кийин ушуну түшүнгөн адам, түшүнбөгөн адамдар деле жазып отур да. Түшүнгөндөрү жакшынакай сөздөр менен жакшы мүмбет жазып атат, а түшүнбөгөндөрү ар демке сөздү ар кандай кылып жазып бурмалашып жакшынакай сөздү жазышып атыр да. Ошо түшүнбөгөн адамдарга айтат элем, түшүнүп билип туруп жазсачы. А биз элчө сатыла турган болсок, тил жакта 1.5 ай сбордо жүрбөйлү, жакшынакай эле үйүбүздө каякта жумуштан калтырбай 1.5 айдан бери жакшынакай келип эле ошо 20-сында келип 21-инде ойноп жакшынакай оюндарды, анан кийин сатып алып эле кетип албайт белек ошо оюндарды эметпей эле. Анан аттардын баарын убара кылбай эле тетип Монголия, эме Тажикстан, Түркиядай кылып ишерден атты арендага алып эле чаап кетип калмакпыз да сатыла турган болсок. Сатылбаган үчүн ошо кыргыз элинин намысы деп ушул жерге аттарды жүктөп 1.5 айдан бери сбор кылып ошо намыс менен келгенбиз да. Намыс менен келгенден кийин да аркасында сөздөр, ушундай сөздөр чыгып атат да. Биз сатылган жокпуз и сатылбайт дагы балдар. Эми түшүнгөндөр түшүнүп түшүнбөй эле жазышып ошолор эме кылып атышат да, баягындай паника кылышыпчы. Бул жерде сатыла турган казактар келип бизге мынча беребиз, бергиле дей турган команда эмес, өзүңөр көрдүңөр оюнда. Эми оюн жакшы өттү. Оюн мындай баягы алланын буйругу экен бул. Команда аябай эле күчтүү экен алардыкы. Биздики деле аябай эле күчтөнүп келгенбиз. Просто аттарыбыз кичине жолдо жүрүп, анан 6 күн катары оюн болгон үчүн кичине аттарыбыз эметип калды. Оюн жакшы өттү мындай айтканда. Анан баягы эл деген эл экен да, анан тиги антип койду, бул мынтип койду деп ар түрлүү сын пикирге алып атышат бизди. Кыргыз элине айтып кетет элем, ушундай бири бирибизди артка тартып, бири бирибизди мындай сын пикирге алгандын ордуна мындай өзүбүздү оңдойлу, биринчи ошону жазгандын алдында ойлонушса, ошол күйөрмандарга айтат элем, ушинтип жазсам эмне деген ойдо болушат дегенди ойлонуп жазса мен жакшы болот эле да, ошого айтып кетет элем. Ошо оюн эми жакшы, балдар кудайга шүгүр, кудай буюрса эртең жолго чыгабыз деп отурабыз. Аттарыбызды эс алдырып ошо эртең Кыргызстаныбызды карабыз. Биз бирге дагы бир айтып кетет элем, биз акча үчүн келген эмеспиз, намыс деп келгенбиз, кыргыз элинин намысы деп келгенбиз. Ал жерде жазып аткандарга мен көңүл дагы бурганым жок. Эс эле алар намысты билген болсо, түшүнгөн болсо антип жазмак эмес да. Баягы үйдө баатыр жоодо жок болуп атышат да, аларчы жатып алып эле бир бирлерди. Ошол жазган адамдар ушул жерге келип Кыргызстандан келишти күйөрмандар. Көрүштү өздөрү, көрүп кетишкендер болду. Башка командалардан айырмаланып Кыргызстан командасы өзүңүздөрдүн аттарыңыздар менен келдиңиздер. Буга чейин финалга чейин оюндар кандай жүрдү? Буга чейин командалар менен ойногондо башка командалар бул оюнга эми эле мындай айтканда эле жакшы ыкташтыра элек башка командалар. Бул көк бөрүнү негизи казак менен эле кыргыз
өздөштүрүп жакшы тартып атат. Ошондуктан башка командалар менен ушул оюнга чейин биздики жеңилирээк чыкты. Биринчи оюнубуз катыраак болду, анткени Казакстандын экинчи командасын ушундай көбүрөөк каттамында бар экен, ошолор менен оюн жакшыраак болгон, андан кийинкилери мындай жеңилирээк өттү. Негизи эле бул турнирге даярданганыбызга биздин 2 ай болду. 2 айдан бери жакшы даярдык көрдүк. Бүт жагынан камсыз болдук. Аны ачык белгилеп кетиш керек. 2 миллионго жакын акча сарпталды балдардын даярдыгына, аттардын дарыларына, балдардын окуташына, тренировкаларына. Негизи эле федерация тарабынан толук камсыз болдук. Аны ачык белгилеп кетиш керек. Эчтекеден кем болгон жокпуз. Бардык даярдыгыбыз жакшы болду. Аттарыбыз жакшы болду, балдарыбыз жакшы болду. Бирок биздин кыргыз элине белгилүү өзүнүн акынын ал туткуч белгилеп кеткендей, адам өзү өзүнүн үйүнөн бир чакырым алыс чыкканда мусапыр болуп калат деген сөз бар. Башка элде башка жерде жүрөбүз. Биздин балдар биз ойлогондой толук камдуу оюн көрсөтө алган жок. Башка жерде болду. Калыстар тобуна дагы белгилеп кетсек болот. Ар кандай фокустарын көрсөттү. Балдардын дагы оюн убагындагы оюнчулардын арасынан дагы ар кандай нарушениялар болду, бирок аябай чоң нарушение болгон жок. Калыстар тобунан дагы, оюнчулар тарабынан. Биз баарын билип көрүп билип келгенбиз. Ошого даяр болчук. Тискинден тартат, камчы менен сабайт, түртөт, урат, сөгөт, коркутат, бардыгына даяр болуп келгенбиз. Ошого карабай биз өзүбүздүн күчүбүздү көрсөтүш керек болчу. Бирок биздин кыргыз элибиздин бизден үмүттөнгөн үмүтүн биз актай алган жокпуз. Биз анан биз кыргыз элинен толук камдуу кечирим сурайбыз. Биз элдин ишенчин актай алган жокпуз. Бирок биздин федерациянын жетекчиси айтып кеткендей, Икрам Сатарович белгилеп кеткендей, биз көк бөрү оюнунда биз дагы деле чемпион бойдон кала беребиз. Бирок көк пар деп толук биздин эрежени өзгөртүп койгон боюнча көк пардан бүгүн экинчи болуп калдык. Бирок биз муляшты оюндун астына бир жума калганда алдык. Муляшка биздин балдар көнбөй калды. Эми ар кандай шылтоолорду айта берсек болот, бирок бизден дагы кемчиликтер, каталар кетип атты. Эми бардыгын мойнубузга алабыз. Бирок кийинки оюнга жакшылап даярданып, кийинки жылы чакырса, ушул эле аалам биринчилигине кайра келсек, Кудайым буюрса результат башкача болот. Жана туура эмес сөздөр чыгып атпайбы? Акча алып коюптур, сатылыптыр деп, кыргыздын намызын коргойбуз деп ушунчадан бери даярданып жүргөн биздин баатырларды саткынга айландырып койгон, үйүндө жатып алып бар деген жазып аткан биздин анча-мынча туугандар өздөрү саткын деп мен ойлойм да. Элдин намызын сатат деген сөздү оозунан чыккан киши ушул өзү саткын киши да. Ошондой сатып жүргөн или ошондой сатууга күбө болуп же аралашып жүргөн кишилер ушундай сөз чыгарышы мүмкүн да. Же болбосо мындай баатырларды колдоп коюш колдон келбейби биздин анча мынча азаматтардын? Келип туруп ошолорду саткынга айландырып койгон өтө туура эмес деп эсептеймин. Мына буга чейин өзүңүздөр көргөндөй соц тармакта аябай катуу талкуу болуп атат. Биздин улакчыларды сатып алыптыр, 5000 доллардан бериптир. Ошол эле учурда вице президент сиздин атыңыз аталып атат. Вице президент өзү отказ кылганына карабай жогору жактан чечип коюптур деген сөздөрү болуп атат. Ошого сиздин көз карашыңыз өзүңүздүн оозуңуздан уксак. Саламат, рахмат сурооңузга. Эми өзүңүздөр жакшы, бар жок каражаттан, бар жок маалыматтан, бардыгынан өзүңүздөрдө так маалыматтар бар. Соц тармактарда чындап эле ошондой бүгүн аябай көп талкуу болуп, аябай көп ушул нерсе мындай обсуждение болуп баштады да. Анан мен ушул боюнча айтып коет элем. Мага биринчиден эч ким келип
мындай кылыш керек, мынча акча берейик, же мындай кылып утулуп бергиле, же мындай кылып уткула деген жолу болсо дагы бир какой-то бир мындай кандай сураныштар же тапшырмалар андай болгон жок. Эгер бирөө мен күйөөмү көрдүм же ошондой нерсе болуп атканда мен ошол жерде турдум деген болсо, ошол инсан келип ушундай бетиме коюп же болбосо доказать этип берсин. Андай нерселердин бар жогу ушу жанагы эле белгилеп кеткендей аябай мындай деңгээли, аябай ылдый инсан ошондой пиарды чыгарды деп ойлойм да. Эмнеге дегенде ар бир инсан башка жерде жүргөндө, башка мамлекетке келип, тем более мындай биринчи дүйнөлүк чемпионат өтүп аткан жерге келип, ушунча ай балдар түн күн дебей семьяларынан алыс болуп, ошо сбордо жүрүп, сбордон бул жака келип, өзүңүздөр башынан баштап көрүп аттыңыздар, мына беш мамлекет менен ойнодук, ошондон финалга чыктык, финалга чыгып финалда балдар оюн көрсөтүштү, ал боюнча кандай эмне болгон, оюндун аттардын, балдардын кандай болгондорун бар жогун команданын башчысы, ошондой эле машыктыруучусу бар жогу сиздерге мындай айтып деп түшүндүрүп берди. Толук кандуу эле маалыматын алдыңар го деп ойлойм да. А бирок тоштом ушундай сатылып кетти, тиги болду, бул болду деген бул калп сөз. Ушул жерге келген инсандар ошончо убакыттан бери жүрүп, кантип эле ушул жерге келип сатылып калсын? Бул жерде биздин биринчи мамлекетибиз, биздин биринчи ушул өзүбүздө дагы ушундай болуп аткан, биз балдар менен сүйлөшкөндө деле жигиттер, кудай буйруп насип кылып биз биринчи орунду алып барып, бар жооңуздардын тамгаңыздар биздин кыргыз мамлекетинде алтын тамга менен жазылып калат, тарыхта каласыңар. Эмнеге дегенде биринчи көкпар деп Казакстанда көкбөрүнү көкпар кылып өзгөртүп, правиларын өзгөртүп, тайказанын ордуна жанагындай жерге куруп кылып ойноткон ойну ушу көкбар кылып чемпионат өткөзгөн жерде биз ошол келип катышып, эгер ушул жерден биринчи орунду алып кете турган болсок, аябай чоң бир жетишкендик болот эле. Элибизге, жерибизге, жүзүбүз жарык, биринчи орунду алып барат элек деп ушундай жакшы тилектер менен жүрдүк эле. Но бирок тилекке каршы мындай нерсе болбой калды да. Урматтуу команда, Кыргызстандан келген көкөрчүлөр, бүгүнкү күндө баардык жагы өзүн угунуп атат. Эчтекени ойлонбой, силерге бир гана максат: чебер ойноп оюн көрсөтүшүңөр керек. Башка эчтекени ойлобой болот. Баардыгы сүйлөшүлүп, баардыгы тиешелүү деңгээлде чечилген. Мына эки күндөн бери сүйлөшүп барбыз. Силер соц тармактарга чыгып баягы бар жогун сүйлөшүлгөн, сиздер мындай чочубай, оюңуздар ушу оюнда гана болсун, эч кандай бир кысым болбойт, же болбосо бир грубый нарушение болбойт деген мааниде ушу башыңарды бийик көтөрүп, ушу мамлекетиңерге, мамлекетибизге, элге, жерге байракты бийик көтөрүп, ушу жеңишти алып келебиз жигиттер деген сыяктуу мындай жакшы мааниде ал жерде сөз сүйлөп бата берилген эле да. Бирок ошонун бар жогун кыскартып, кыркып, кимге керектүүсүн, кайсы жерде кандай мындай сөз чыгып калган болсо ошо сөздөрдү жанагындай кылып кыскартып соц тармактарга берип койуптур да. Ал туура эмес. Аны эгер бирөө жарым толук кандуу көрөм десе, сиздерде деле болсо керек, сиздер өзүңүздөр бүгүн ошол жерде болдуңуздар, же башка дагы ошол жерде тартып аткан тиги маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнүн бирөө жарымдарында сөзсүз түрдө мен ойлойм толук кандуу ошол жерде сүйлөп бата берип оюнга чыгарып аткан съемкалар болуш керек деп ойлойм да. А то что соц тармактарга чыгарып берген, алар кыскартып чыгаргандар. Мындай урматтуу команда, Кыргызстандан келген көкөрчүлөр, бүгүнкү күндө баардык жагы
өзүнүн атат. Эчтекен ойлонбой, силерге бир гана максат чевер ойноп оюн көрсөтүү керек. Утуш керек. Тилке утуш керек. Башка эчтекен ойлонбой. Баарына сүйлөшүлүп, бардыгы тиешелүү деңгээлде чечилген. Мына эки күндөн бери сүйлөшүп барына. Силер дүйнө жүзүндө кыргыздын көк бөрүчүлөрү кандай чевер экенин көрсөтүшүңөр керек. Ошону менен бирге бүгүнкү күндө ушул мына Казакстандын сборный командасы менен финалда беттешип атасыңар. Бул биринчи беттешүү эмес. Мындай беттешүүлөр болуп келген. Беттешүүнүн жыйынтыктарын жеңип келгенбиз. Мен ойлоп турам, Кудай буйурса, силерди Кудай колдоп бүгүн да жеңишке жетишебиз.